Эң сапаттуу пескоблоктор. Көрдүңүздөрбү? 2,5 метр, 3 метр бийиктиктен ыргыттым. Бул жерде бир эле пескоблок менен чектелип калбастан, көптөгөн нерселер бар. Биз менен чогуу болуңуздар. Биринчи жаңылыгыбыз ушул еврозабор. Быйылкы сезондо коштук еврозаборду. Ушуну канча дейт азыр? 2,5 миң экен ушул размери. Могу колумдагы кувалданы көрдүңүздөр. Муну мен эмне кылам мен азыр? Мына газоблокту текшерип көрөбүз. Бирок өтө катуу урбаймын. Бир аз текшерип көрөбүз мына сапаттуулугун. Мына каттык, каттык. Дагы бир жолу каттык. Мына көрдүңүздөрбү? Урматтуу биздин каналыбыздын катталуучулары, көрөрмандар, Кадамжай районубуздун деги эле ушу көрүүчүлөр. Биз азыр Кадамжай району Ак Өргө айыл аймагында турабыз. Ушул артымда турган заправка сатылат, туугандар. Баасын сразу эле айтып кетемин. 75 миң доллар баасы. Менимче, жакшы эле. Себеби булдай заправканы нөлдөн баштап тургузушка дагы бир топ эле акча кетет. Муну иш кылып жүргөндөр билет. Артында жери бар, жери менен кошо и жанында трансформатор, бүт баардыгы даяр, баардыгы даяр, сонун болуп курулган, туалети дагы бар, офис, оператор, бүт баардыгы бар. Мына негизги трассанын жанында. Бул жака да мындай басып, мындай көргөзүп коеюн. Заправкага келип, ачып, бизнес жүргүзүп, байып кетиңиздер. Эми бул эмнеге сатып атат экен деп көп суроо бергисе, ошого сразу эле сиздерге жооп бере кетейин. Бул заправканын ээси азыр, Кудайга шүгүр, көп жакшы иштерди иштеп алды. Азыр эми башкача дагы сонун бизнес баштаганына байланыштуу эми бул жерди сатып, дагы бир башка өзүгө окшогон адам дагы байып кетишин каалап, мына ушундай сатууга чыгардык. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат, алып коюңуздар. Ассалам алейкум, достор, кандайсыздар? Биз ушул скутерди сатайлы деп атабыз, э? Сашка, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Жакшы, досум. Бул жакты карап сүйлөңүз уялбастан. Биз азыр, достор, тамаша, бунун баары бул жөн эле ушул жерде вот рабочий. Кадамжай районунун Абдысамат айылында турабыз. Эмнеге чакырдың бүгүн эми, Сапар таксыр? Бүгүнкү ушул жердеги чыгарылыштагы ушу пескоблок эмне болбосун, ушул жерде биз өзүбүз чыгарып аткан нерселерди хайп кылыш үчүн чакырдым. Мен өзгөчө баалар менен сиздерге буягы кызыктын баары алдыда болот. Досум. Жүрүңүз эми, Андай түшүңүз, болсо. көргөзөлү эми. Коюп коелу, э. Менимче, мынау жаңылыктар бар окшойт, э, бул жакта. Ушул жактан баштай беребиз. Акыркыда кылайлы, а? Же кириштен машина баштайлы. Кириштен ушундан баштай берели. Келе беребиз жакын. Очкимди тагып алсам, капа этпеңиздер эми, негизи күндө эле салкын эле, просто эми тип экен, бул очки чечпей атат дебеңиздер. Баштай беребиз анда. Так. Бул азыр биздин бул участка, ушул жерде иштеп аткан жердеги биринчи жаңылыгыбыз ушул еврозабор. Быйылкы сезондо коштук еврозаборду. Бунун бир уштугу азыр баардыгы эле баасына кызыгып турса керек. Анан өзгөчөлүгү, бизде мына пескоблоктон чыккан тумбасы бар, даяр. Муну калыбын жасатып, еврозабордун өтө мыкты, эң жакшы, чырайлуу, элге жагымдуу виддеги еврозабордун гүлдөрүн алып келип чыгардык. Мындан сырткары дагы үч төрт фасон келет жакында, ал даярдалып атат. Аны дагы даярдап, бул жерге тизип, өзүнчө өзгөчө фигурада, өзгөчө косметикасыны кылып, краскалап, элге жагымдуу кылып туруп, дагы бир чакырабыз силерди, келип аны дагы тартып, элге көргөзүп кетесиңер. Азыркы бул чыгарган нерсенин, продуктанын бааларын айтып кетели. Элдер муну 500 сом, 550 сом даанасын сатып атса, биз 450 сомдон сатабыз. 100 сом скидка, караңыздар. 100 сом скидка муну. Андан сырткары ушул тумбаны бизден башка жактарда 100дөн өйдө берип атышса керек. 100дөн өйдө. Анан бул Ошондо территорияда целыйбы же мына бир үчтүгү? Бир үчтүгү. Бир үчтүк, э? Анан бул территорияда, Кадамжай районунда, бул жагы Кызыл-Кыяда бар болсо керек тумбасы. Андан бери мына Көк Дала, Марказ, Кадамжай, Окуна, Кальмиан территориясында жок. Жок эсе. Жок. Бул жерде биринчи жолу. Тумбасы. Тумбасы. Бирок Алып келдим. сөзүңүздү бөлдүм, кечиресиз ушул жерде. Ушул тумбаны көрүңүздөрчү, кандай чыгыптыр. Мурда мен көргөн, байкагандардан мына ичке эле болот да, мындай эле тумба болот дагы, ошого эле кийгизип коет эле. Ал бетон стойка, а? Өзүнүн бетон стойка, ал калыбы бар. Калып десе, ондай дагы бетон стойкада болуш керек бизге, ошол бетон стойканы эле отургузуп туруп эле коюп коебуз десе, аны да жасап беребиз, аны да чыгарганбыз. Азыр бул жаңы виддеги, жаңы вид, көрк кошуш үчүн ушундай пескоблоктон чыккан тумбаны коюп атабыз да. Даже цветной кылып чыгарып бересиң. Буну цветной десе цветной, кааласа алып барып алып туруп, арзаныраак өзүм установка кылганга өзүгө жакшы да булчу. Неге дегенде, бул мына өзү бир даанасын өзү коюп, аккуратный коюп туруп, мынасын алып келип, ичидеги линияга киргизип, секин өзү үйдөгү семьясы менен секин дубалын тургузуп алса, бетонун куюп Уруп алат. Еще эконом дагы болот. Экономичный. Болду мына. Аслыга 30дук бетонду куюп туруп эле, тумбаны коюп туруп, муну шашпастан, устага пул бербестен өзү бүтүрүп алса да болот. Мына. Сиздерди да ойлогон, мына, көрдүңүздөрбү? Так что шифрлар канчадан болуп атат эми? Шифрлар 415 сомдон болуп атат. 415. Азыркы данный момент. Бул жакта мына жакындан барып отуруш кереги жок деле, эми газоблокду жаңы видеодо көрдүңүздөр окшойт. Ушул жерден айтып коебуз. Эми газоблок бир эле размерде да. Газоблок азыр стандарт ушул. 20, 30, 60, узунугу 60, бийиктиги 20, эниги 30. Кааласа, перегородкага тике тургузуп алып туруп, 30 жагын бийиктиге коюп турса да боло берет. Анан 10дук десе, 10дукун да чыгарып беребиз. 30га 30, 60 болсун десе, аны да чыгарып беребиз. Анын ценалары отдельно болот. Азыр мына ушу тургандар канчадан, 60тыктар? 180 сомдон оптом баада берет. 180 сомдон экен. Караңыз, оптом баа. Былтырга караганда 10 сомго арзан. 10 сомго арзан экен мына. Караңыздар. Бул жерде даяр, готовый бар. Азыркы келсеңиздер, бере беребиз. Гүлдөр, фасондорду көрдүңүздөр. Үч фасон бул жерге тизип койдук. Үч фасонун кимиси жаккан болсо, келсеңиздер, краска кылып туруп чыгарып бер десе, краскалап чыгарып беребиз. Алып барып установка кылыш керек, ушундай эле установка кылып берсеңиз десе, установкада да кылабыз. Установкасы 1500ден, ар бир мээси, установкасы 1500ден болот. Бир тумба тике турушу, калганы үч мээси кириши 1500 сом болот. Төртөө кирсе дагы 1500 сом. Ар бир тумба ошондо 1500ден экен да. 1500ден. Бир тумба. Бир тумба. Үчөө эле, бул жерде үчөө турат го. Бул төртөө болуш керек десе, төртөөнү кылып туруп, тумбасын коюп, 1500ден кылып 1500 болот экен. Жакшы, мына караңыздар. Установкасы 1500ден. Азыр еврозаборду эч ким ала элек азыр пока. Почин эч ким ача элек. Жок, биринчи жолу. Эгер кимде ким биринчилерден болуп келсе, скидка бар. Сонун скидка сиздерди күтүп турат. Жетишип калыңыздар мына, короче, уктуңуздар да. Кеттик андан жүргүзө. Чогуу биз менен жүрө бериңиздер. Пескоблок өтөбүзбү эми? Пескоблокко дагы келсек болот. Мындай жер көтөрөлү, цветной жагы, а? Баардыгын бир көргөзгөнгө. Так, оператор шакиртим, келе бериңиздер жакын. Шакирт алдым сиздерге дагы, мына өзүм да чыгып сүйлөйүн деп. Ушул бул жердеги пескоблоктогу эң жакшы бир жаңылык, дос. Мурда буларды 110 сом берип атсак, азыр дагы 110 сом, бирок доставкасын бекер, бесплатный кылып берип атабыз. Доставкасы бар. Ушу Хальмян территориясыга доставка, Алга дейби, мисалы үчүн, Хальмян территориясыга бекер доставка бар. Килограмм 25 килограммдан чыгат. Бунун узун туурасы 35ке 35. Ушундай моментте фотону да басып койсоң болот, билесиң, а? Фотону, оператор. Астыда баягы фото дегендер турбайбы? Так. Коркпой басып кое берме, жаңы эме алдыгыдек. Кел, досум, али жакын түрдө турайлычы, мына пескоблокду алды эле, бир мындай фотого түшүп коелучу, мындай кылып туруп, мына. Мындай кылып кармап, мындай. Ну, көтөрүп коелубу? Мынаке. Мына. Басылдыбы? Далее. Булар азыр баасы канчадан болуп атат? Баасы 110 сомдон доставкасы менен. 110 сомдон доставкасы менен. А бул 20лык. Буну 40 сомдон берет элек. Азыр 40 сом доставкасы менен беребиз. Кааласа, үйдө азыр бул жака келип отуруштун кереги жок. Фасондуу десе фасондуу, стандарт 20лык десе 20лык, 15тикке десе 15тик. Бунун кичинекейинин ичкеси. Доставкасы менен үйдө отуруп туруп эле, алло, алып келип берчи деп койсо болду да. Бул жагы кайтты. Канча болот бул баасы ошондо? 40 сомдон булар, 35 сомдон кичинекейлери, 15тиктери. Бунун фигуралуулары бар, 42 сомдон фигуралуулар бул жакта. Бул жакта экен. 3D сыяктуубу? Ооба. Мына экен, а мына. Фигуралуулар мыналар. Ушул эмеси бар экен. Бурчундагы мелери 3D деп айтылат эми. 42 сомдон. 42 сомдон булар доставкасы менен. Агар менде машина бар, арзандатасың десе, аны дагы арзандатып, жол да кылып беребиз. Өзүң келип кеткениге жол кирасыга чыгарып беребиз. Муну арзаныраак кылып беребиз. Дагы баягы 3D сыяктуу бар эле го. Алар куюлбай атабы азыр, э? Рваныйларбы, рваныйлар бул жакта, артка жакта калып кетти. Эми бул жакта коюлган деген. Мыналар кайсы эмеге булар? Азыркы эменикиби? Еврозабордун тумбалары. Бул бир эле еврозабор менен эле чектелип коет. 20лык пескоблоктор түшөт. Көрдүңүздөр, мына. Мындай универсал болуп коюлуптур да мына. Ушулар азыр канчадан болду? 70 сомдон ушулар. 70 сомдон. 70 сомдон. Бул жака жүрө беребиз. Мыналар азыр жаңы коюлуптур, а? Булар жаңы куюлуп атат. Бул клеёнкага оролгонун себеби кандай бул? Мунун клеёнкага ороп коюп атканыбыз күндөн бат кургап кетсе, жарылып, өзүнүн сапатын жогото баштайт. Анан шашпастан кургаса, өзүнө өзү кургаганда өзүнөн чыккан пар менен өзү бекем болуп циркуляция өзүгө өзү бекем болуп калат да. Зато, короче, качество дагы да качестволуу болуш үчүн окшошот экен да. Мынакей, мына. Бул жерде деле фото алып койсоң болот. Фото на память. Эң эле биздин ушул жердеги вид эң баалуубуз ушулар. Эң кымбат саткан пескоблок ушул. Ушулар, а? Бир данасы 150 сом, 110 сомдон сатабыз. Тумбалары 150 сомдон, цветнойлор. Цветной кирпичтери 110 сомдон, бесцветнойлор 100 сом, мыналаркы 130 сом. Тумбалары 130 сом. Без краска болсо. Цветнойлору 150 150 сом. сом. 20лык, 15тик болот да булар. Булар 15тиги. Только 20лыгы жок, 15тик. Дубалдарга да эми только. Булар только, булар видке, витри, кандай десем, мындай шаар жерде турган Көрктү ачып ургандарга, турган экен. көрктү. Эми мындай Айылдын ичиге болбой калат. Айылдын ичиге неге дегенде, чаң басып кетет. Чаң тез болот да, могу ичиге туруп калат чаң. Була кээде мына шланги менен жууп берсе, красканы жууп бербейби? Жок. Ошол жагы жакшы экен бирок. Краска колго да жугат. Так, эми эмеге өтөлү, колодецтерге. Бул жакта иштейт экен да ишчилер мына. Бул жакта. Бул жакта эле көргөзүп койсоңор болот мына, жакындатып мына. Бул жакта деле ушинтип иштешет экен да. Эми ишчилер көп бир аз уялат эми, аны тартыштын кереги жоктур дейм. Бул жака өтө беребиз. Колодецтер. Ушулар кайсы жылдан башталып куюлуп баштады? Былтыркыбы? 3 жыл болду бул. 3 жыл Куюлуп болду, а? баштаган. Куюлуп баштаганга 3 жыл болду. Быйыл Канча бул азыр мындай эмес? Диагонал. Сыртынан сыртыга 1,20, ичи таза 1, боюга 1. Бою 1, ичи 1 экен да. Сыртынан сыртыга 1,20. 10 Эми канча сантиметрлик, куюлган бул азыр? 10 сантиметр калыңдыкта. 10 сантиметр калың. Жакыныраак келип көргөзсөң болот мына. Ичин да көргөзүп, мына эме кылчу мына. Мындай жери 10 сантиметр экен да мына. Бул жагы 1 ичи, анан кийин бою дагы 1 экен. Канча булар баасы? Баасы 3000 сом деп 2800дөн кылып бератабыз. Колодец деп, а? Адамдар жана бул жерде байкап калдым, туалетке да ушудан алып коюшуп атабы, а? Ооба. Азыр заман ошондой болуп калды. Мынакей колодец. Булар боюга 90, ичи 90, сыртынан сыртка 1,10. 10 сантиметр кичинекей экен да. 10 сантиметрге кичинекей, анан калыңдыгы 9 сантиметр. Фото басып койсоң болот ушундай моменттердечи, кийин ашыкчасын кыркып таштайбыз. Деп тиктеп тургандарды эмелердичи. Так. Азыр крышкалары менен кошулуп бул комплект, мисалы, ушул крышкасы менен алат да алгандарчы. Канча болуп калат? Крышкасы менен 4000 сом болот. 4000 сом, а? 1500 сом Эң крышка. чоң кайсы размер? О, мына бар экен да биякта. Тетигинде бар экен. Жакын көргөзөлү. Мына как раз куюлуп тур мына крышкасы. Эң эле чоң колодец ушул. Ичи канча таза? Ичи таза 1,5. 1,5. Сыртынан сыртка 1,70, бою 1. 1. Мынабу капкактын калыңдыгы 12 сантиметр. 12 сантиметр экен. 12 сантиметрлик калыңдыкта. Ичинде арматура салынган. 12лик арматура салынган. 12 слой. Арматура, 2 слой 12лик арматура мына караңыз. Бардык эле крышкаларда 12лик арматура салынат, 2 слой. Устакеге рахмат, мына куюп атат устаке. Көргөзбөй эле коелу, уялат устаке. Устакебиз да мына алды аркабызда келди азыр мына өз колдору менен куюп, мына караңыздар. Жок дегенде сүйлөп коюңуз, чындап эле арматура барбы ичинде? Мына уялат, көрдүңүзбү? Биздин уста только иштейт, мына только иштейт, видеого чыкпайт. Мага окшоп эле лакылдап. Райондо бир эле менмин өзү только сүйлөй турган деп калам. Кетип бияка өтөлү эми. Бааларын айтып кетели да. Иә, баасын айтыңыз, келиңиз. Ушул чоң крышканын баасы 2500 сом. 2500 сом. Чоң колодецтин баасы 4500 сом. 4500 сом. Муну көбүнчө эмнеге алышат экен муну? Буну азыр бизде мына. Айыл жерге да, мына даш жакта, мына жаңы конушта суу проблемасы сал тартышыраак го. Абыз деп коет бизде, абыз Абыз. сыяктуу. Суу сактагыч деп коелу. Суу сактагыч. Кыргызчасы суу сактагыч болуп коет. Суу сактагыч калып атат. Экиден, үчтөн коюп атат. Кээ биргилер төрттөн коюп атат. Бирин үстүнө биrini кылып. Бирөөсүгө 1 тонна 700 суу батат. Мына бирөөсүгө. Бирөөсүгө. Ушул жерин айтыш керек эле, караңыздар, мына 1,5 миңден. Бирөөсүгө. 1 тонна. 1 тонна 700 суу батат. Экөө, кээ бирөө үчөө алып атат, үчөө алгандар бир ай, бир ай суу менен камсыз болуп атат. Туп-тунук кармап берет. Таза. Бака сака түшүп эле. Бакадан жаман корком да бирок. Суу айнып калат дешет го, мында айныбайт. Айныбайт сенин. Тоголоктун байланыштуу айныбайт. Айланып. Тоголок болсо айныбайт экен да демек. А мыналар кичинекейлерге, буларга 800 литр батат. Анан кичинекейге 500 литр батат. Сонун. Өтө сонун, караңыздар. Крышкалар экен бул жакта. Бул бетон стойка. Бетон стойка. Мунун ичинде үч арматурасы бар. Узун 2 метр. Кытайский үч арматурасы бар. 12лик арматурадан үчөө коюлган, мындай болуп. Мурда бир ушундайдан алган элек, туугандар, баягы жөн эле зым коюп койгон элечи. Биз казык кылганбыз да, кыйшап кыйшап сынып кеткен. Бирок арматура, менимче ойлойм, пышык болсо керек. Алгандар көп болдубу бул казыктан? Ооба, булар заказной болот го. Мына азыр канча болду ушулар баасы? Экиликтер. Бул жакта даяр байлангандар бар да. А, мына Көргөзүп кетейин. көргөзүп коет азыр. Мына ушундай кылып туруп, ушундай үчөөнү коюп туруп, байлап, даяр кылып, ичиге салып туруп куябыз. Бул нормально 12. кармайт да, туугандар, карасаңыздар могу. 12лик арматура. Ушул эле арматурадан ар бир крышкага эки слой кылынат. Мына карасаңыздар. Баасы канча болуп атат булар эми азыр? Бунун баасыны 300 сомдон берип атабыз. 300 сомдон, а? 300 сомдон, арматурасы бар. Ичинде үч арматурасы бар. Эми 300 сом. постоянный клиенттерге кичине Аларга кичине өтүп берип атабыз. 280 сомдон заказной көп алгандар бар. 2 метрден дагы бийигирээк мына. 2,5 кылып куябыз. 2,5 куюлат экен, а? Мына могу калыптары бар. Жүзүмдөргө ал. Жүзүмдөргө. Караңыздар. Ол 350 сом баасы. Азыр бул жерде эсептедим, пескоблоктун түрү, колодецтер, колодецтин крышкалары, мына көргөзүп койсоң болот. Мына как раз мына ушуну айтып таң калдым. Мына карасаңыздар, мына туалет даже, вот туалет. Сиздер үчүн акчаңыздар эле болсо, бүт бардыгын мына ушул жерде караңыздар. Баардыгын чыгарат экен да, кыскасы, туугандар, мына акчаны эле бастырып келип туруп эле ушундай коюп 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 туруп баардыгын бат баттан бүтүрөсүздөр дагы. Бул деле канча кол кармайт мисалы, а? Ой, туалет. Канча эми булар эми? Булар 1,5 миңден. 1,5 миң сом. Баасы. Жакшы. Арматура коюлган буга дагы. Апарасыз туалетке, чукулатасыз, ушундай таштайсыз, коесуз, айланасын оройсуз, болду. Уже даяр да. Жыгач изде андай проблема жок да. Кылып олтурбайбы. Сонун. Самый главный, пулду кылып келиш керек да, аны алып барып тутуп коюп жашаш керек да. Анакей болсо. Жашоонун эң жакшы жери пулду кылып келип туруп жашаш да. Өтө жакшы. Мына бул жакта газоблоктор, мына эң жакшы бүгүнкү жаңылык еврозабор, андан кийин мына колодецтер, пескоблоктун түрү, ушундай бир 1, 2, 3, 4, 5, 6 меню бар экен да бул жерде. 6 баягындай 6 түрлүү сиздер издеген күнүмдүк турмушка керектөөчү буюмдар ушул жерден чыгат. Биздин дарек арка жак көргөзүп койсоң болот. Мына арка Абдусамат аркасы ушул жерде эле көрсөңүздөр болот. Бирок көпчүлүк көрүп өтөсүздөр, бирок биз атыбыздан келдик десеңиздер, бу Сапар жигит жакшы сиздерге скидка кылып берет. Кудай кааласа. Келе Ошондой эле бересиз. Пачинге жетишип калыңыздар еврозаборго. А то мен да өзүм курушум керек эле, пока кичине вот маани вот жетпегенде турамын. Ошондо жетишип калсаңыз, ким биринчи алгандарга сонун скидка болот экен. Э? Кудай Акыркы кааласа. сөз сизде. Акыркы сөз сизде, сүйлөп коюңуз бул жака. Эми не дейсиз? Ушул Кадамжай медиа YouTube каналына чоң рахмат. Жакшы ушундай элге кызмат кылып атасыңар. Ушул Кадамжай медиа YouTube каналына катталыңыздар. Жана дагы ушундай иштериңерге ийгилик. Мына элге керектүү нерселерди тартып, элге маалыматтар жеткирип, эл менен чогуу бирге боло бергиле. Рахмат. Силерге дагы ийгилик, макул. Келиңиздер ушул жерге, келиңиздер. Болду. Ушуну менен чыгарылышы соңуна келип жетти. Кадамжай районунун тургундары, ушул Исхак Болоткан айыл аймагы, мурдагы Кальмион, ушул жактагы тургундар мындай кылып, мына Сапар досубуз пескоблокту доставка бесплатный менен, төмөндөгү номерлерге чалып кайрылсаңыздар болот. Бир эле пескоблок менен чектелип калбай, газоблок бар, тумбалар бар, форсункалар бар, колодецтер бар, еврозаборлор, пескоблоктун баардык түрлөрү сапаттуу. Мынакей, вот азыр көргөзүп кетейин, мына. Мына, көрдүңүздөрбү, ушинтип доставка кылып жеткирип беребиз азыр. Мыналар, а мына тааныйт экен сразу. Сашка өзүнүн пескоблокторун таанып атат. Ушул бүт бизден дейт. Мына, караңыздар, азыр Ысык болуп аткан айыл аймагы Көк Тал айылына келдик, Ынтымак айылына. Мына, ушул жерге бурулуп алып келип калдык, мына.